17 декабрда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому кабыл алынган мораторий 2 жылга деп. 19-20 жыл бир дагы объект жана жеке ишкерлик деп коет эле, ошолордун бирөөсү да текшерилбейт. Текшергенге укугубуз жок. Бирок сиз жана айтып атпайсызбы, ушинтип бирөө жабыркаса, бир ошол жабыркалаган ушул чач тараш салонунан болобу же жанагы тиш докторлорго барганда деп ошого связь кыла турган болсо, анда бизге арыз менен кайрылыш керек. Ошо арыз негизинде текшергенге укугубуз бар. Бирок баягы мурункудай пландуу текшергенге бүгүнкү күндө укугубуз жок. Ошол 586-токтомдун негизинде. Бул токтом качан кабыл алынган? 18 декабрда 18 жыл кабыл алынган. Ошо 19 жылдын 1 январынан баштап текшергенге укуктары жок деген ушул текшерүүчү органдардын. Эмне себептен экенин айта албайм. Анткени мен ойлойм, бул ушул экономиканын негизинде алынган аргасыз бир чара го деп ойлоном да. Анткени жеке ишмектелерди ушул колдоп, экономиканы кичине көтөрүү максатында кабыл алынса керек ошол. 9 айдын эсебин алып көрсөк, 21 арыз түшкөн экен. Ошол жана медициналык алгандан жерлер медцентрлар, анын ичинде жанагы тиш доктор кабинеттерде ошо кирип кетет. Анан салон красоты жана парикмахерскерлерге бир 13 жалоба түшкөн экен. Ошол 21, анан 13 текшерүү болгон 9 айдын негизинде. Республикабыз боюнча бүгүнкү күндө 1007 ошондой медцентр бар. Биздин текшерүүдүн, биздин регистрацияда турган. Анан 1173 жанагындай салондор бар да. Ошону 1173-тү 13 эле гана текшерилген да быйылкы жылдын 9 айынын ичинде. Медцентрлар болсо 21 эле текшерилген. Бирок 9 айдын жыйынтыгында ошол вирусный гепатит ооруларына кайрылсак, статистикасына 34-7% азайды деген статистика көрсөтүп атат. Анткени былтыр 4998 учур катталса, быйылкы жыл 9 айдын жыйынтыгы менен 3327 абсолютный число деп коебуз, ошондой. Интенсивный показатель жана 100 000 населенияга былтыр 77,8 болгон экен, а быйыл 50,8